Нарын шаарына алгачкы суу түтүктөрү кайсы жылдары курулганын билесизби? Бул жолку кызыктуу маалымат түрмөгүбүздө дал ушул Нарын суу канал ишканасынын иш алып баруусу жана тарыхына токтолобуз. Нарын шаарына алгачкы жолу суу түтүктөрү 1940 курулган. Ошол кезде 3 орус улутундагы кесипкөй адис келип, Нарын шаарына ичүүчү таза суу чыгаруунун планын түзүшкөн. Жалпы узундугу 2,5 чакырым болгон түтүктөр жер алды менен жыгач түтүктөр аркылуу тартылып, 4 гана суу чорголору орнотулган. Ошентип шаар тургундары биринчи жолу таза суу менен камсыз болгон. Жалпылап айтканда суу түтүктөрү 1960-1980 жылдары курулган. Учурда алардын көпчүлүгү эскирип, кызмат мөөнөтүн өтөп бүткөн. Нарын тургундарын таза суу менен сапаттуу камсыз кылуу үчүн учурда ишкана тынымсыз эмгек кылууда. Батырбек Сарымсаков Нарын суу канал ишканасында дээрлик 20 жылдан бери иштеп келет. Элди таза суу менен камсыз кылууда каарман күнү түнү эл кызматында. Буга чейин айдаган унаасы эски болуп, суу жарылуу болгон учурда аны айдап чыгуу бир топ түйшүктөнчү. Учурда өзүнө бекитилип берилген бордер үлгүсүндөгү унаасы жаңы жана ыңгайлуу. Мурда бизде техника болгондуктан жумушу ушугар болчу. Азыр проекттин негизинде ушул техникалар келип, азыр кичине жумуш бизге жеңилдеп калды. Буга чейин негизи ушул техникалардан эле кыйналчубуз. Мондай суу жарылуулар болгондо, жер качканда, мондай суу толуп кеткенде сордуртуп эме алганда бир топ эле кыйналып болчу. Азыр болсо мынакей движок бар, движок менен насос аркылуу сордуруп, кичине балдарга бир топ эле жеңилдик болуп калды. Ал эми Саркынды суу каналдарын тазалоочу автоунаанын келиши Нарын суу канал ишканасынын ишин бир топ алдыга сүйрөгөн. Анткени аталган каналдарды тазалоодо бир топ кыйынчылыктар жаралчу. Бул автоунаада бардык шаймандар ичинде, аны башкарууда кыйла жеңил. Бул жаңы машиналардын келиши менен аябай эле жумушубуз көпкө жеңилдеди. Мурун болсо кассетри, эски маркадагы кассетрилер болчу. Анда жумуш аябай оор болчу. Действительно оор болчу. Азыр бул проекттин негизинде могу КАМАЗдар келген мына. Муну менен биз болгон жумушубузду кылабыз. Канализацияны тазалайбыз. Турбаларды өзү үйлөйт. Кайра ошо салкын сууларды кайра өзү сорот. Жумушубуз аябай эле жеңилдеп калган да. Маалымат иретинде айтып өтсөк, учурда ишканада 62 жумушчу бар. Алар жайы кышы күнү түнү эл кызматында. Анткени эски суу түтүктөр бат-баттан эле иштен чыгууда. Бирок акыркы жылдары жакшы өзгөрүүлөр болду. Тагыраак айтканда, Европалык конструкциялоо жана өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланган долбоордун алкагында Нарын шаарындагы таза суу түтүктөрүн тартууда биринчи фаза менен 3200 миллион грант, 2 миллион кредит, ошондой эле ыплас суулар өтүүчү түтүктөрүн тартууда экинчи фаза менен 3,5 миллион грант, 2 миллион кредит, чыгыш чөлкөмүнө 3600 метр саркынды суу коллектору жана насостук станция, ал эми батыш чөлкөмүнө 6800 саркынды суу коллектору жана насостук станция курулуп жатат. Нарын суу аймагында саркынды суу тазалоочу жайын куруу иштери башталып жатат. Ошондой эле Нарын шаарындагы айрым көчөлөрдүн эски суу жана канализация түтүктөрү алмаштырылды. Долбоор Европалык өнүктүрүү жана кайра куруу банкынын, Евро биримдиктин борбору Азия инвестиция фондунун жана Швейцария өкмөтү тарабынан каржыланат. Мындан тышкары, Нарын суу канал ишканасынын жаңы административдик имараты курулуп бүткөрүлүп, пайдаланууга берилген. Жумушчулар атайын тиешелүү спец кийимдер менен камсыз болушкан. Өндүрүшкө керектүү заманбап техникалар жана жабдуулар алынып келинип, иштин сапаты жакшыра баштады. Суу маселеси боюнча айта турган болсок, бизде буга чейин суу чынында тартыш болчу. Азыркы убакта январь айынан тарта суу аябай жакшы агымда болуп калды. Бизге көптөгөн тоскоолдуктар учурачу мурунку убакта. Азыркы тапта бизде айланада бактарактар көп болгондуктан суунун агымы эң сонун.
жаңы труба салынган. Ошо жаңы труба салынгандан бери бизде суу боюнча көп мындай тоскоолдуктар жок болуп калды. Балдар үчүн дагы бул өтө жакшы нерсе. Айланабызда бак дарактар көп жана ошондой эле бул өзүбүздүн тайпа ичиндеги гүлдөр болгондуктан суу боюнча маселе жакшы болуп калды. Жупара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Теңир Тоо таңы.